Бул кургатылган мөмө жемиштерди тазалап жууп, аны кургатууга таштап жаткан мырза Алтынбек Садыбалдыев. Ал Үзгөн районунун Төрткөл айыл өкмөтүнүн Шорабашат айылында жаңыдан гана ачылган ишканада эмгектенүүдө. Айылда жумушсуз жүргөн мырза чет мамлекетке кетүүнү кыялданып жүргөндө, ага айылынан эле иштеп калууга мүмкүнчүлүк түзүлгөндүгүнө кубанат. Жумушка киргендигине бир ай болсо да, хадистерден мөмө жемиштерди иштетүү сырларын үйрөнүп, азыр ишканадагы өрүк мейиздердин түрүн чууп кургатат. Мөмө жемиштер шамалдатуу жолу менен 65 градустан 85 градуска чейин кургатылат. Ушу товарларды жууйм мен. Ата мекен Кыргызстандан чыккан товарларды жууп, анага 65 градуста жуулат. Бунун кара жүзүмү да бар, анан ак жүзүм да бар. Ошол бүкөл бирдей жуулат экөчү. Айыпканычы. Одан кийин мына өрүктү жуйбуз. Өрүктү 85 градуста жуйбуз. Кайнолдо 85 градуста жуулат да. Экөө бирдей эле жуулат бул экөө. Ошол баары эле бирдей кургайт. Бир суткадачы. Ушундай кургашат. Алтынбек даярдаган кургак мөмө жемиштер эми бөлүгүнө, түрүнө жараша мүшөктөргө граммы менен салынат. Мындай иштеп жаткан айымдар кургатылган мөмө жемиштердин 5-6 түрүн жасап чыгарышат. Продукциялардын 100% жергиликтүү өндүрүштөн. Бунун ичинде жаңгак бар, кайнолу, өрүк, мейиз, жер жаңгак. Кудан эң чоң размери 250 ал кайнолу менен өрүк башка салынат. Ondan кийин размери 210. Бул Кыргызстанда азыр Бишкекте сатылып жатат, көп эле магазиндерде. Андан сырткары ушу чет мамлекетке Казакстан менен Россияга жиберилет. Айылдагы чакан ишканадан алыска кетип жаткан продукциялар топтому менен жергиликтүү тургундар сыймыктанып жатышат. Кургатылган мөмө жемиштерди иштетүүчү ишкана Юсайт Агро Гарнизот долбоору менен Оймо Фудс ортосундагы өнөктөштүктүн алкагында жабдуулар менен камсыздалган. Учурда 5 кызматкер иштөөдө. Бул иш биз үчүн жакшы, ыңгайлуу иш болуп атат. Ушул эме кылабыз, укуктуу адамбыз. Өрүк мейизди тазалайбыз. Ушундай наклейкаларды болчу жабыштырабыз. Келиндерге, бизге окшогон аялдарга иш жок. Болчу эми мынантип иш болуп, бирден экиден ишке алынып атабыз. Ошонго аябай сүйүнүп. Ишкананын келечектеги пландары чоң. Мында 1 жылдык өндүрүштүн кубаты 500 тонна. Андан айылдагы 400 кожолук пайда көрө алат. 9 жаңы жумушчу орундуктары түзүлөт. Жакшы иштеген фермерлердин кирешеси 125 000 ашык долларды түзөөрү пландалган.